биздин жолугушчу аянтча Бизнес Клуб. Саламатсыздар, урматтуу угармандар, эфирде Бизнес Клуб программасы, анын алып баруучусу мен Жогорку Кеңештин депутаты Сурабалдиева Эльвира Жыргалбековна жана бүгүнкү биздин коногубуз Темирканова Индира Темирканова. Темиркановна, жаш ишкер айымыбыз. Саламатсыздарбы, Индира айым? Саламатсыздарбы, Эльвира айым? Эң алгачкы суроо бул, кыскача өзүңүз жөнүндө айтып бересиздерби, Индира айым? Өзүңүз жөнүндө, кыскача биографияңыз жөнүндө элдерге, мындай угармандарга кызыктуу болот болуш керек да. Ага, макул. Жашым 28, жаш үй бүлөбүз, турмуштамын, Кочкордун кызымын, Баканбаеванын келинимин, апамдын улуу кызымын, инимдин жана сиңдимдин эжекесимин. Рахмат. Индира айым, сиздин компанияңыздын аты Келин на час деп аталат да? Туура. Ошол Келин на час деген компанияны ачаардан мурда кандай кыйынчылыктар болду? Анан ошол именно ошол компанияны ачаарга эмне себеп болду деп айтып бересиздерби? Ага, бул компанияны ачуудагы себебимдин чоң себеп ошол мен 2013 жылы турмушка аттандым эле. Анан мен турмушка чыккан үй бүлө аябай чоң экен да. Анан мен айтып кеткендей менин кыла турган жумушу көп экен. Кыла турган жумушу көп экен. Бул биздин именно ушул келин начаста баягы кызыктуу нерсе болгон. Анткени деген биз именно нолдон баштаганбыз. Жана айтып берип атпаймынбы, курбу кызым экөөбүз эле баштаганбыз депчи. Бирге тамак жасап. Ошондо деген баягы биздин болгон эле инвестициябыз экөөбүз болчубуз, экөөбүздүн убактысы болчу. Анан тиги кыздын баягы суранган эле адгулдары болчу да, мындайча айткандачы. Анан күйөөмдү сурангам, бизди ушинтип алып барып кел деп. Эң биринчи тапшыргыбыз биз деген Ысык Көл облусунун түп районуна барганбыз. Мен ойлойм, бул туура визуализацияны ушу биздин кыргыздарга да үйрөтүш керек да. Жакшы, негизи биздин тажрыйбабызда ата салтыбыздан келаткан жакшы тилек, кыргыздар учурашканда эле кандай жакшы деп учурашабыз го, баардыгын жакшыга салып, жакшы тилек кылып ошондойду үйрөнүш керек. Сиздин визуализацияңыз анда иштептир. Ооба, иштеп келатат буюрса. Ошондо ошол жакшы маанай менен биз анда угармандар менен акырын коштошуп чоң рахматын айтып, Индира айым ушунчалык кызыктуу, мындай жакшы передача болду деп ойлойм. Урматтуу угармандар, бул эфирде деген сиздин радио ведущиңыз Эльвира Сурабалдиева болду. Рахмат. Бизнес клуб. Бул эфир мен үчүн аябай толкундануу менен өттү. Анткени мен түндөтөн бери бул Эльвира айым жөнүндө окуп, ким болду экен, кандай болду экен деп аябай толкунданып келдим эле. Жолугуша келгенде жөнөкөй, шайыр, жумшак айым экен. Анан ошол нерсе мени баягы кичине эме кылды окшойт. Анан кичине эс алып калдым. Марал радиосуна чоң чоң ийгиликтерди каалайм. Жаш радиолордун бири, жаш болсо дагы чоң ийгиликтерди жаратып келатат. Ошол ийгиликтердин баары сиздердей кесипкөй адамдардын негизинде болуп жатат окшойт. Сиздерди кесиптик майрамыңыздар менен куттуктайм. Баарыңыздарга алуан ийгиликтерди каалайм. Расмий маалыматка чыгып көнүп калган адамдар катары эми мындай толкундоо көп деле болгон жок, бирок алып баруучу катары биринчи мындай тажрыйбам болуп атпайбы, ошол жактан кичине толкунданып жаттым да. Анан деген эми ролдор менен алмашкан башкача болот экен, анан суроону ойлонот экенсиң, анан деген эфирге чакырган коноңду мындай кыскача маалыматталат экенсиң алдын ала. Ошол анан кайсы суроолорду мындай эки жакты камтыган бир суроолор болсо экен деп ошол жакта ойлондум да. Кызыктуу болду. Анан коноктон мындай бир топ көз каранды болот экен. Коногум абдан ушунчалык мындай шайыр, ачык мүнөз, мындай чыныгы кыргыздын ишкер айымын чакырдык да, ошондуктан аябай кызыктуу болду деп ойлойм да. Марал FM радиосуна менин каалоом мындай азыркы убакта ушул региондогу ар бир бурчунда элдерибиз угуп жатат. Мен билем, ушунчалык популярдуу радиоканал, ийгиликтерди албан ийгиликтерди каалайм. Мен ойлойм, көп мындай жетишкендиктердин баары али алдыда. Буюрса жакшылыктарды анан бүгүнкү туулган күнүңүздөр менен куттуктайм Марал радиосун. Чоң ийгиликтерди каалайбыз. Рахмат. Здравствуйте, уважаемые радиослушатели. Сегодня 7 мая, день радио. В студии я, журналист Азамат Тенаев. Но сегодня я в необычной роли. Я часто был в студии Марал FM, но в качестве приглашенного гостя. Сегодня я ведущий программы «Дюйнё Дюбюрту». Ее бессменный ведущий, автор программы Эдил Осмомбетов, наоборот, у меня сегодня в гостях. Компанию ему составил не менее известный и популярный политолог Марат Казакбаев. Эдил, Марат,
Добрый день. Здравствуйте. Сегодня с утра и радиослушатели, и гости эфира поздравляют Марал с Днем Радио. С одной стороны, как бы без нее нельзя осуществить ни один проект, ни выхода на Европу, на Кавказ, Средний, Ближний Восток, то есть на все вот те регионы, чтобы диверсифицировать пути транзитные. Китай это прекрасно понимает. Второе, все-таки в Центральной Азии и в России Китай осуществляет проект, когда, ну, если проще говоря, это полезные ископаемые в обмен на товары, услуги, там, на какие-то кредиты китайские, такой вот как бы вариант, потому что Китай очень нуждается в полезных ископаемых известных, но не надо забывать, что в Центральной Азии тоже есть конкуренты. Ой, сезиндер абдан жакшы болду. Сиз туура айттыңыз, өмүр бою мен гезиттерде иштеген журналист болчумун, өзүм жазма журналистмин. Радио күнү Марал үчүн албетте чоң майрам. Эмне үчүн? Анткени Марал FM өзү да чоң радио болуп калган ушул жылдардын ичинде. Канча угарманыңар бар, канча өзүңөрдүн жактоочуңар бар. Эми Марал радио жакшы иштеп атат, ошон үчүн ишиңи куттуктайм негизи. Ушунда бизге керек, бизге дагы мына саясаттан эксперттерге сөзсүз керек ушул передачачы. Ушулга ишиңер ийгилик болсун негизи. Ну, биринчиден силерге да майрамыңыз менен. Бул аябай кызыктуу болот экен. Анан бул өзгөчө бул реакция берет экенсиң. Бир жөндөн сен алып баруучу катары болсоң, тышкы саясат боюнча. Анан конок болгондо бул өзгөчө эме экен, бул карап көрсөк ан сезим өзгөчө, бул жаңы, бул үчүнчү практика болгот экен да. Анан карап көрсөк отурганда кызык болот экенсиң, ойлойт экенсиң, бул алып баруучу убакты кандай кармайт, жетереби, жеткереби, жетет форматтынчы. Бирок белгилүү медиа экспертти чакыргандан кийин, конок болгондон кийин ал өзүнчө бир мындай аябай тажрыйбалуу журналист да, анан өзү форматты кармап аябай кызыктуу өттү программа, мен сыймыктанам. Биринчиден майрамдар менен. Биринчиден ден соолук болуш керек, мындай ак жол болсун, анан койгон максатыңар жеткиле, анан эң жакшы мындай бар да, ден соолуктон эмес, анан бакыбат болсун сөзсүз, анан жакшылыгы болсун.